Психология илимдеринин кандидаты Мырзабек Камчыбек уулу мындан 20 жыл мурда, тактап айтсак, 1993-жылдары Кыргыз мамлекеттик университетинде илимий жолун баштаган. Ошол кезде ал кыргыз психологиясынын багытын тандап, бүгүнкү күнү кыргыз психологиясы боюнча бир топ илимий эмгектерди чыгарган. Окумуштуунун айтымында, ал убакта кыргыз психологиясы, деги эле кыргыз тилиндеги бул илим жаңыдан жандана баштаган. Ушу илимге, психология илимине кандай келип калдым, ушу психология илимине кандай бир ишмердүүлүк салым кошомбу же ушу кандай бир илимий изилдөөлөр менен алектенип жүрөм деген өзүмө өзүм кээде суроо берип калам да. Анан ошондо ойлоп көрсөм, эң алгач эле мен ушу агайым Абылбек Асанканович Асанканов агайымды издейм да. Азыр бүгүн мына илимдин доктору, академик, абдан мыкты илимпоз, ири илимпоз агайыбыз. Мен бешинчи курс элем ошол 90-жылдардын башында. Ошондо Абылбек Асанканович чакырып: «Мырзабек, сен беш менен кызыл артыкчылык диплому менен окууну бүтүп атасың, психология кафедрасына кыргызча сабак берген, кыргыз тилинде психология илимин өздөштүрөм деген жигиттер керек болуп атат деп, барасыңбы?» — деди. Мен токтолбостон эле: «Жарайт, агай, мен барам», — дедим. Мына ушул «мен барам» дегенден баштап ал психология дүйнөсүнө сүңгүп кирет. Мугалим катары студенттерге билим берип, мындан сырткары окумуштуулук жагын да алып кетет. Мына ошондон баштап.